5 бөлүм. Сен адам уулу, өзүңө бир курч бычак ал. Аны өзүңө сакал алгыч устара катары алып, аны менен башыңдагы чачыңды, сакалыңды ал. Анан тараза алып, чачыңды 3 бөлүккө бөл. Курчоо күндөр бүткөндө, анын 1/3 бөлүгүн шаардын ортосунда өрттө. 1/3 бөлүгүн шаардын тегерегине бычак менен кескилеп сал. 3 бөлүгүн шамалга сапырып жибер. Мен болсо алардын артынан кылычты кынынан сууруйм. Бир аз чач алып, аларды өзүңдүн этегиңе байлап ал. Алардан далып, отко ыргытып өрттөп жибер. Ошол жерден бүт Ысрайылга каршы от чыгат. Кудай Теңир мындай дейт: бул Иерусалим. Мен аны элдердин арасына койдум. Ал эми анын тегерегинде өлкөлөр. Ал болсо менин буйруктарыма каршы бутпарастардан да жаман иш кылды. Менин мыйзамдарыма каршы өзүнүн айланасындагы өлкөлөрдөн да жаман иш жасады. Анткени алар менин буйруктарымды четке кагышты. Менин мыйзамдарым боюнча жүрүшкөн жок. Ошондуктан Кудай Теңир мындай дейт: силер айланаңардагы бутпарас элдерден да көп мыйзамсыздык кылдыңар. Менин мыйзамдарым боюнча жүргөн жоксуңар. Менин буйруктарымды аткарган жоксуңар. Жада калса, өзүңөрдүн тегерегиңерде жашаган бутпарас элдердин мыйзамдары боюнча жүргөн жоксуңар. Ошондуктан Кудай Теңир мындай дейт: мен да сага каршымын. Мен өзүм сени бутпарас элдердин көз алдында жазалайм. Сенин бардык ыплас иштериң үчүн мен сага эч качан кылбаган жана мындан ары да кылбай турган нерсени кылам. Ошон үчүн сенин ичиңде аталары балдарын, балдары аталарын жешет. Сени жазалайм. Сенин бүт калдыгыңды туш тарапка сапырам. Ошон үчүн дейт Кудай Теңир: мен тирүүмүн. Сен менин ыйык чайымды өзүңдүн бардык жийиркеништериң жана ыпластыктарың менен булгагандыгың үчүн мен сени азайтам. Менин көзүм сени аябайт. Мен сага ырайым кылбайм. Сенин элиңдин 1/3 бөлүгү жугуштуу оорудан өлөт. Сенин ичиңде ачкачылыктан кырылат. 1/3 бөлүгү сенин айланаңда кылычтан кырылат. Ал эми 1/3 бөлүгүн туш тарапка сапырып, алардын артынан кылычты кынынан сууруйм. Ошентип мен бүт каарымды төгөм. Ошентип өзүмдүн аларга болгон каарымды кандырам. Ошентип мен канагаттанам. Менин аларга болгон бүт каарым төгүлгөндө мен Теңир аларга кызганчаактык менен айтканымды билишет. Сени өзүңдүн тегерегиңде жашаган элдердин арасында, сенин жаныңдан өткөндөрдүн көз алдында чөлгө айландырам, маскара кылам. Мен сени өзүмдүн каарым менен, ачуум менен, катуу жазалар менен жазалап жатканда, сен өзүңдүн тегерегиңде жашаган элдерге шылдың, маскара, сабак жана коркунуч болосуң. Муну мен Теңир айттым. Сага каршы ачкачылыктын катаал жебелерин жиберем. Алар сени жок кылат. Ачкачылыкты күчөтөм. Нан булактарыңды кыйратам. Сага ачкачылык жана катаал жырткычтарды жиберем. Алар сени балдарыңдан ажыратат. Сени жугуштуу оору жана кан аралап өтөт. Сага каршы кылыч жиберем. Муну мен Теңир айттым.